Кимдин күйөөсү бар болсо, машалла күйөөңөргө дайыма жакшы дуа кылгыла. Жакшы эле дуа кыла бергиле. Аялдын эң чоң күйөөсүнө кыла турган жакшылыгы ага дуа кылыш керек. Бир жолу бир эме чыгып кетти эле, бир аял мындай бир машинеден түшүп келатса, бирөө чыгып, эже, мынчалык чоң машинени кайдан таптыңыз десе, мен тапкан жокмун дейт. Бул күйөөмдүкү дейт. А күйөөңүз кайдан табат десе, мен бир эле күйөөмө дуа кылам, болду. Ошол эле деген да. Аял кишилерге иштеп деле не обязательно негизиндечи. Кээ бирлерге мен жаман көрөсүңүз, кайра баштады баягы концертин депчи. Жок, мен концерт баштаган жокмун. Просто силер өзүңөрдүн обязанностуңарды мындай жоготуп алдыңар. Аял кишинин орду албетте субхана күйөө тийип, анан мындай силерге карьера деле керек жок болчу. Карьерный рост 1 бала, 2 бала, 3 бала, 4 бала карьерный рост болчу. Анан силердин балдарыңа жакшы жер чыга берсе, анан жакшы жерге тие берип турган болсо, машалла сиздин ким экениңиз билет. Кыргызда сөз бар. Атадан кем бала, атага тең бала, атадан артык бала. Эгерде кимдегим өзүнөн артык бала тарбиялайлган болсо, ошол эң жакшы эне, эң жакшы ата ошол эки. Мына ушул. Башкача эмес. Кээ бирлер бар, мындай, бирок бир нерсени унутпагыла. Взятка берип, да бир нерсе кылып, чоңоюп баратканыңарды балаңар министр болуп калса, да бир нерсе болуп калса, мынакей, менин балам менден артык болуп, мен сону тарбиялаптым деп элебогула. Бир окуя бар. Бир күнү бир бала чоң бир министрлик кызматка келиптир. Анан кызматка келип, баягы атасына шоферин жөнөтүптүр. Бар, чакырып кел. Десе, баягы шофер барып келгенде, шеп чакырып, тура тур машина деп, баягы машинага отургузуп алып, кабинетин алып келип, баягы алына отургузуп, ата көрдүңбү? Айтпадың беле менден эчтеке чыкпайт деп. Мына менден болду, мынакей мен чыктым мынакей. Момунча даражага жеттим десе, "О, балам" дептир. "Мен сени министр болбойсуң деген эмесмин" дейт. "Сен просто мээң жетпейт" деп айткам дейт. Сен эгерде мээң жеткенде, акылың болгондо, анда менин шоферим жөнөтпөй, менин алдыма дуаңды алмаксың деп айткан экен. Ошонун себебинен машалла. Ошол балдарыңарды, силер субханалла